Аллахтын астында эң сыйлыктуу үй бүлөңүзгө картошка алып келгениңиз. 27 эсе. Бухгалтерлер болсо санап көрсүн. Имам намазда бир тамга окуса, 100 сооп болот. Бисмиллахир рахманир рахим, 19 тамгасы бар, 1900 сооп. Бисмиллах эле. Падыша: «Мен сизден аз эле сурайм», — дейт, бирок сиздин казынаңызда акча жетпейт. Үйлөнгөндөр, бала чакасы барлар иштейт, үйгө продукт алып келет: нан, чай, эт, картошка. Биз ойлойбуз, бул эми милдет. Албетте, нафака милдет, бирок Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам адисте айткан: бир каражат болот, Аллах жолуна иштетесиз, ажылыкка барасыз, умрага барасыз. Бир каражат болот, муктаж адамдарга иштетесиз, бирок бир каражат болот, үй бүлөңүзгө иштетесиз. Аллахтын астында эң сыйлыктуу үй бүлөңүзгө картошка алып келгениңиз. Аллаху акбар! Кыямат күнү көрсө, 100 тонна картошка садака кылыптыр, ушунча тонна май садака кылып. Алла, мынчаны садака үй бүлөгө алып келип бердиң. Басканы, бул үммөттүн басканы да сооп, баспаганы да сооп. Рамазан айын берди Аллах Таала эмне кылыш үчүн? Бир амалды 70ке көбөйтүү үчүн. Бир багымдат окудуңуз, 70 багымдаттын сообу. Аллаху акбар! Аввалуха рахма. Алгачкы 10 күнүндө Алланын мээрими, рахматы тынымсыз жаап тура турган 10 күн. Ортосундагы 10 күн кечирим, кечире турган, катачылык, кемчилик, күнөөлөрдү кечире турган. Ал эми акырындагы 10 күн өзгөчө 10 күн да. Бул эмне? Бул кайсыл адам тозокко түшүп калат деген адамдарды Аллах Таала тозоктон куткаруучу күндөр да. Мындайча айтканда, амнистия күндөрү да. Дагы эмне кылсын Аллах Таала? Ушунча кылып берген да. Жамаат менен келип намаз окуса, үйдө намаз окуса, машалла, парыздан кутулду. Мечитке келип жамаат менен намаз окуса, 27 эсе сооп. 27 намаздын сообу эмес, 27 эсе. Бухгалтерлер болсо санап көрсүн. Могу шахмат деген оюн бар. Бул оюн өзү Индиядан чыккан, падышалардын оюну деп бирөө жасап берген. Падыша ойноп аябай кызыгат. Жасап берген адамга айтат: «Айтчы, сен ушул оюнду падышаларга жасап бергениңе, ойлоп чыкканыңа эмне сыйлык берейин?» — десе, падыша: «Мен сизден аз эле сурайм», — дейт, бирок сиздин казынаңызда акча жетпейт, дейт. «Кантип эле аз эле сурасаң жетпесин?» — десе, макул, ошол шахматтын доскасын коюп, биринчи, анын ичинде 64 квадрат болот, биринчисине бир тыйын коюңуз дейт, бир сом коюңуз. Экинчисине ошону бир эсе кылыңыз, үчүнчүсүнө дагы бир эсе кылыңыз. 27ге жеткенде 33 миллион болуп кетет. Эми 28де бир эсе болот да, 66 миллион болот. 29до дагы бир эсе болот да, 64кө жеткенде чындап эле падышанын акчасы жетпей калат да. 27 эсе сооп дегени мечитке келип, имам артынан уюп, Аллаху акбар деп, имам менен, жамаат менен намаз окугандыгына 27 эсе сооп. Аллаху акбар! Эми ошону мисвак менен дарат алып намаз окуса, 70 эсеге көбөйөт. Селде менен окуса, 100 эсеге көбөйөт. Аллаху акбар! Жөн эле намаз окуду, мечитте эле окуду. Имам намазда бир тамга окуса, 100 сооп болот. Бисмиллахир рахманир рахим, 19 тамгасы бар, 1900 сооп. Бисмиллах эле. Алхамду 500 сооп, лиллахи 500 сооп. Аллах билет да биздин алсыздыгыбызды, ошого биздин кадам кадамыбызды Аллах сооп кылган. Ал эми талиби илимдер, илим алуучулар, илим алуучуларга периштелер сыймыктанат да. Бир адам илим алайын деп үйүнөн чыкты, кайра келгенче Аллах жолунда, 5 жылбы, 10 жылбы, бул адам Аллах жолунда. Кыямат күнү келет, бул 10 жыл Аллах жолунда жүргөн. Охо, биз бир ай эле жүрүп кайтчу элек, булар 10 жыл жүрүптүр. 10 жылда жүрөбү Алланын жолунда? Аллаху! Ата эртең менен үйдөн чыкты, үйдүн кожоюну жумушка баратат, бирок ниет. Ниет эмне? Адал кесип кылып, үй бүлөмө Аллах берген ырыскыны адал жол менен табып келейин деген ниетте үйдөн кадам шилтеп чыкканы ибадат. Соодасы ибадат, дыйканчылыгы ибадат. Эмне үчүн? Ниет түз да. Ошондуктан биз Аллах Тааланын өтө эрке пенделериненбиз, туугандар. Аллах бизди эркелетип койгон. Субханаллах десек, эмне болот? Аллах бейиштен бир бак тигип берет. Субханалла, себеби Аллахка башкача жагат бул сөз. Көп адамдар эмне деп айтат? Наузубилла, Аллах кечирсин. Аллах жок дегендер бар, Аллахтын уулу бар дегендер бар. Мусулман эмне дейт? Субханаллах, Аллах таза. Аллахтын айыбы, кемчилиги жок. Аллах Тааланын баласы дагы жок. Аллах Таала бир нерсеге көз каранды, муктаж дагы эмес. Субханаллах десе, Аллах ушунча ыраазы болот, бейиштен бир бак тигип берет. Бул бир бак биздин мына кичине бактардан эмес. Көлөкөсүнөн 100 жылда чыга албай турган бак тигип берет бир субханаллах үчүн.